Жакшы, анан биз Памырда да ушундай тилкиндарды колдонобуз. Биз Памырда только ырларга, кинолорго эле коебузчу. Мында сүйлөшкөнгө болбойт, Памырда неме жок, антан жоктуктан болбойт. Мында азыр мында антан бар, интернетке кирип, Ютубтан ар кайсы жаңылыктарды көрүп, ошентип жатабызчы. Мында жакшы, анан жакшы иш берейин. Телефонду 7000ге алгам. Иштеткенди ошол билебизчи, ошол батареясы өзү менен кошо, бир айлар батареясы чыгат. Анан манандай кылып өзүбүзгө мындай эразм создап алганбызчы. Манандай кылып эразмын ачабыз. WhatsApp, азыр мана сүйлөшкөн адамдарыбыздын, мана ушулардын номерлары бар да, ошолорго коюп сүйлөшөбүз. WhatsAppта азыр биздин мана нарындагы туугандарыбыз бар, ошолор менен сүйлөшөбүз. Түркиядагы туугандарыбыз бар, ошолор менен. Башка бирөө да жок. Анан Түркияда да биздин туугандарыбыз бар. Анан мана ИМО, мында да ошол Түркиядагы туугандарыбыз, нарындагы туугандарыбыз, ошолор менен сүйлөшөбүз. Мана Фейсбук, мына ошондой жаңылыктарды карайбыз. Ончо мынча биркенен интернетке дегендей киребиз, сайраак да билбейбизчи. Мына Ютуб, мана Ютубтан манандай курандарды мындай тыңшайбыз. Ушуларды тарткан сүрөттөрчү ушулар, эми Памырдагы мында келгендеги тарткан сүрөттөр, мына ушулар. Памырда эми ушу сүрөткө коебуз, видеолорго коебуз, ошол эле. Мына бул телефонду эми ошо Ооганстандан жактан эле алганмын, 7000ге алганмын, ошо ауган пулу да. Үйрөнгөндөй эми көрсөтүп берди, мына ушундай. Анан эми парсыга которуп берди, ошонун хатынан эле билдимчи, билип алдым. Муну ушу быйылкы жылы алдымчы. Ушул жакка, Кыргызстанга келем деп эле үмүтүм бар эле, жакшыраак телефон алып алып барайын деп. Анан келерде калыпмын элечи. Файзабад дейт, Ооганстан шаары. Ошондо келгенде анан сим карта алдык, анан интернет ачтырдык. Ачтыргандан кийин анан ошондогу кишилерге көрсөтүп, бул Ютуб, Фейсбук, буларды анан ошолор көрсөтүп берди, билип алдык. Анан баягы WhatsApp, анан ошонон эле WhatsAppка кирдик, туугандарды таптык, нарындагыларды, Түркиядагыларды, сүйлөшүп, конушуп. Анан моундан, анан Ютубтан жазып тапканда, жаңылыктарды тапканда анчалык биле албадым. Анан буяка келип, анан жакшы үйрөндүм. Азыр жаңылыктарды, эмне эле жаңылыктарды таба беремчи Ютубтан. Кыргыз тилинде түзүк эле жазууларын өздөш тилибиз. Анан эми сүйлөгөндө биз баардыгыбыздын тилибиз ошо кыргызбыз, кыргызбыз. Памырда да, мисалы, мага ушу кыргыз тилин эле сүйлөйм, башка тилдерди биз колдонбойбузчу. Башка эми тажиктер келгенде тажикче сүйлөшүп коебуз, тажиктарды көргөндө. Аугандар келгенде аугандардын сүйлөшүп коебуз, ошолордун тилин. Анан башка мындай только эле өзүбүз кыргыздын тилин колдонобузчу. Кыргыз болгондон кийин кыргыз. Эми ошо музыкачы. Анан эми Памырда мына ушундай ошо музыкаларга коюп, мына ушундай тыңшап, жаныбызга салып алып. Дагы мына фильмди, эми видеону ушунан көргөзөтчү, ушунан көрөбүз мына.